Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы студияда мен Нурзада Сүйүнәлиева саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул тууралуу президенттин маалыматтык кызматы кабарлады. Ага ылайык Жазык кодекси убактылуу тышкы башкаруу киргизилген учурда акционерди коомдун башкаруу органдарына коюлган чектөө бузгандыгы үчүн жоопкерчиликтерди караган берене менен толукталган. Мыйзамдын негизги максаты жер казынасын коргоо, экологиялык жана өнөр жай коопсуздугун талаптарын бузган. Мындай аймакта жашаган, жейиштеген адамдардын өмүрүнө, ден соолугуна түздөн-түз коркунуч келтирген коомдорго тышкы башкарууну жөнгө салуучу ченемдерди киргизүү болуп саналат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, аталган мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 2021 жылдын 6-чы мыйзамында кабыл алынган. Документ расмий жарыяланган күндөн тарта күчүнө кирет. Өзгөчө бул мыйзам алтын кенин иштеткен Кумтор компаниясына тиешелүү болот. Кыргызстанда 14 майга карата коронавирус дагы 200 адамдан аныкталды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Бишкекте 124, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 37, Ош облусунда 7, Талас облусунда 5, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 15, Жалал-Абад облусунда 6 адамдан табылган. Ал эми бир сутка ичинде 235 адам коронавирустан айыгып чыккан. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 4, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда 1 бейтап каза болду. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 1768 бейтап, амбулатордук түрдө 2427 адам дарыланууда. Бир сутка ичинде өлкө аймагы боюнча 4 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алгандыгы аныкталды. Пандемия башталгандан бери 4527 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын ичинен 4463 медкызматкер айыгып чыкты деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 99845 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 92953 киши айыгып чыкса, 1687 адам каза болду. Кыргыз Республикасында заманбап билим берүү тутуму маалыматтык коомдун тез өнүгүшүн алдында турган кыйынчылыктарга туруштук бере албастыгын бардыгыбыз жакшы билебиз деп билдирди. Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева университет 4.0 моделине арналган жыйында. Анда ал 4.0 бул индустрия билим берүү процессинин парадигмаларын кайра карап чыгууну талап кылат. Бүгүнкү күндүн талабына туура келген чакырыктар кайсылар жана университет 4.0 биринчи кезекте кандай талаптар менен мүнөздөлөт? Биринчи, коомдун социалдык, экономикалык, технологиялык өнүгүүсүнө жана санариптештирүүгө кошкон салымынын деңгээли. Коом үчүн жүргүзүлгөн олуттуу жана сапаттуу изилдөөлөрдүн жаңы саны, сапаты. Эмгек ресурсунун бөлүштүрүүдөгү өзгөчөлүктөрдү, бүтүрүүчүлөрдүн эмгек рыногундагы жана жоождордогу билим берүү кызматынын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгү, башкаруу жана каржылуу жаатында университеттердин көз карандысыздыгы, эмгек мамилелериндеги баалуулуктардын жаңы формалары, жоождордун социалдык өнөктөштөрү жана алардын кызыкчылыктарын эске алуу менен натыйжада жана өз ара пайдалуу иштер менен алектенүүсү болуп саналат. Бакашеванын айтуусунда бүгүнкү кеңешмени өткөрүүдө конкреттүү маселелерди талкууласак деп сунуштайт элем. Мен билгенде буга чейин министрликтер бир топ жаңы демилгелер, жаңы идеялар топтолуп, ошонун үстүндө ийгиликтүү иштеп келдиңиздер. Мен социалдык тармак боюнча министрлер кабинетинин башчысынын орун басары катары төмөнкү багыттарга көңүл бурууну туура таптым. Ийне жибине чейин майдалап отурбай, бул жерде жалаң, дасыккан окумуштуулар жана менеджерлер отурасыңар. Биринчи, Кыргызстандын негизги ресурсу бул адам ресурстары. Ошон үчүн силердин аракетиңерден биздин өлкөбүздүн Кыргызстандын келечеги аныкталат. Бул жөн эле бир куру сөз эмес, бул билим берүүнүн саясатынын өзөгү деп ойлойм. Муну баардыгыңыздар жакшы түшүнөсүздөр го деп ойлойм. Дүйнө бат өзгөрүп жатат. Мына ушул заманда жашап жатабыз. Мүнөт деген азыр болбой калды. Секунд сайын өзгөрүүлөргө туушар болуп жатабыз. Ошондуктан биздин бир мекенибиздин Кыргызстандын келечеги бул инновациялык экономикада.
жогорку билим системасы замандын талабына жооп берген гана эмес, алдын ала көрө билген, орусча айтмакчы, опережающий өнүгүү векторун таба билиш керек. Бул силердин негизги миссияңарга айланышы керек экендигин бардык жетекчилер түшүнөт деп ойлойм. Апрель айында белгиленген туруксуз аба ырайы жазгы талаа жумуштарынын темпинин төмөндөшүнө алып келди. Улуттук статистика комитетинен билдиришкендей, үстүбүздөгү жылдын 23 апрелине карата республика боюнча жалпысынан 375 000 гектарга жаздык өсүмдүктөр себилди. Бул 43,4 000 же былтыркы жылга салыштырмалуу 10,4% аз. Чүй облусунун чарбаларында жаздык өсүмдүктөрүнүн эң көп аянты, ал үстүбүздөгү жылдын жазгы себүүнүн жалпы аянтынын 42,3%, Ош облусу 20,3%, Ысык Көл облусу 14,2% жана Жалал Абад облусу 13,8% түзгөн. Кыргыз-Тажик чекарасындагы куралдуу кагылышууда жабыркагандардын бири 38 жаштагы КЧ 14 майда операция кылдыруу үчүн Туркияга учуп кетти. Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматынан билдиргендей, жабырлануучу аэропортко тез жардам унаасы менен жеткирилди. Жабырлануучу КЧ Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Интернационал айылынын жашоочусу. Ал куралдуу кагылышуу учурунда оң көзүнө ок жеп, 30 апрелден тартып Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда жаткан. Андан тышкары эки буту сынган. Кыргызстанда көзүнө операция жасалган. Туркиялык дарыгердин текшерүүсүнөн кийин ага Туркиядагы клиникалардын шартында кайрадан операция жасоо сунушталган. Аталган маселе саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиевдин көзөмөлүндө турган. Анын тапшырмасы менен министрликтен адистери аталган маселени иштеп чыгышып, бүгүн бейтап дарылануу үчүн Туркия Республикасына учуп кетти. Мекендешибизге батыраак сакайып кетишин каалайбыз. Ошондой эле биздин өнөктөштөрдүн салымын өзгөчө белгилеп кетүүбүз керек. Дарылануга кеткен бардык чыгым Кыргызстан кызыл жарымай коому тарабынан каржыланат, деди саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин биринчи орун басары Ализа Солтобекова. 2020-2021 жылынын аяктаганына байланыштуу салтанаттуу иш-чаралар онлайн форматта өткөрүлөт. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Мындай чечим эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу кабыл алынган. Окуу жылы республикадагы жалпы билим берүү уюмдарында 25 майда аяктайт. Маалыматка ылайык, Бишкек шаарындагы райондук жана шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жетекчилери онлайн режимде бүтүрүүчүлөр жана мектеп администрациясынын класс жетекчилерден, мугалимдерден куттуктоолорун уюштурушат. Онлайн форматта өткөрүлүүчү бүтүрүүчү 2021 иш-чарасынын программасы жана аны өткөрүү шарттары министрликтин буйругу менен бекитилип, бардык билим берүү уюмдарына таркатылган. Белгиленген талаптарга жооп берген видео материалдар тагыраагы чакан концерттик программа менен коштолгон. 15 минуталык куттуктоолор Элтер мамлекеттик телекомпаниясынын Билим жана Илим каналынан көрсөтүлөт. Аны эфирден 25 майда эртең мененки саат 10:00-дон 12:30 чейин көрүшсө болот. Ошондой эле видео материалдар Билим берүү жана Илим министрлигинин социалдык тармактагы баракчасына да жайгаштырылат. Ысык Көл облусунун прокуратурасы менчикке өтүп кеткен 3,148 гектар жерди аныктап чыгып, аны кайра мамлекетке кайтарды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Ысык Көл райондук сотунун чечими менен 2015 жылдын жай айларында жайыт катары эсептелген 3,148 гектар жер КА аттуу жарандын менчигине мыйзамсыз берилип кеткен. Прокурордук текшерүүнүн жүрүшүндө бул фактылар ачыкка чыкты деп айтылат маалыматта. 3,148 гектар жайытты мамлекетке кайтарып бериш үчүн Ысык Көл облустук прокуратурасы доо арыз менен облустук сотко кайрылган. Апелляциялык индустриядагы сот прокурордук чара көрүү актысын толугу менен канааттандырган. Анын натыйжасында кыймылсыз мүлк мамлекеттин карамагына өткөрүлгөн. Дзюдо боюнча өлкөнүн кыздар курама командасы Казакстандагы өспүрүмдөр арасында Азия кубогуна катышат. Бул тууралуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт агенттигинин маалымат кызматы кабарлады. Мелдеш 14-16 май күндөрү Алматы шаарында өтөт. Ага 3 спортчу барат. Жанар Жолдошбекова 52 кг.
Адина Көчкөнбаева 57 килограмм, Ирина Черемушкина 48 килограмм, Елена Исакова улук машыктыруучу. Белгилей кетсек, атлеттер турнирге спорттук олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциясы тарабынан жөнөтүлдү. Программабызды улантабыз, эми кезекте кабарчыларыбызды даярдаган чакан баяндарга берсек. Борбордук шайлоо комиссиясы массалык мыйзам бузуулар катталганын жүйөгө келтирип, Ош шаардык кеңешине шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды. Мындай чечим 11 май күнү БШКнын жыйынында кабыл алынды. Бош шайкомдун төрайымы Нуржан Шайлдобекова президент Садыр Жапаровдон кайра шайлоо дайындоону өтүндү. Шайлоонун жыйынтыгы Ош шаарынын жашоочуларын канааттандырбады. Себепчилерден пикири кабарчыбыздын материалында. Мындан туура бир ай мурун 11 апрелде өткөн шайлоодо Ош шаардык кеңешине 4 партия утуп чыккан. Бул аралыкта Борбордук шайлоо комиссиясына жиберилген шайлоонун жыйынтыгы каралып чыкты. БШК массалык мыйзам бузуулар катталганын жүйөгө келтирип, Ош шаардык кеңешине шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарды. Борш айкомдун төрайымы Нуржан Шайлдабекова шайлоо маалында кызмат адамдары добуш берүү процессине кийлигишкени, административдик ресурс колдонулганы, үгүт иштеринде добуш берүү учурунда имараттан сырткары добуш берүүдө мыйзам бузуулар аныкталгандыгын билдирди. Мунун баары жарандардын эркин добуш берүүсүнө көзгө урунарлык таасир этет, добуш берүүнүн жыйынтыгын так аныктоону кыйындатат. Ошондой эле шайлоо процессинин негиздерине жана добуш берүү укугунун принциптерине каршы келет. Мындай мыйзам бузуулар көп санда катталган шайлоого болгон ишенимди ажыратат, деди Шайлдабекова. 1.42 закона Кыргызской Республики о выборах депутатов местных кеңеши в соответствии со статьями 6, 7, 18, 20 закона Кыргызской Республики об избирательных комиссиях Центральная избирательная комиссия постановляет признать недействительными итоги голосования на избирательных участках на озвученных 27 на выборах депутатов Ошского городского кеңеша и отменить протокол Ошской территориальной избирательной комиссии об итогах голосования на выборах депутатов Ошского городского кеңеша. Второе. Признать недействительными результаты выборов депутатов Ошского городского кеңеша, прошедших 11 апреля, и отменить протокол Ошской территориальной избирательной комиссии от 21 апреля о результатах выборов депутатов Ошского городского кеңеша. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары Абдыжапар Бегматов шайлоо участоктарында далил катары видео материалдар орун алганы менен ага аймактык шайлоо комиссиясы реакция жасаган эмес дейт. 53-16, 52-96 шайлоо тилкелеринде ошол шайлоо алдындагы үгүт иштеринин жол-жоболору бузулгандыгы, шайлоо добуш берүү күнү үгүт жүргүзүп атканы, бул шайлоо тилкесинин ичинде, шайлоо тилкесинен сырткары жерде ушундай үгүт иштерин жүргүзүлгөнүн мындай байкасак болот видеолордон дагы. Мен ушул видеодо көрсөтүлгөн маселелер боюнча 13 факты боюнча 13 жерде ошол Ош аймактык шайлоо комиссиясы видеолор менен тастыкталып берилген материалдарга көңүл бөлбөгөн деп дегендер сиздер менен бир эсиңиздерге салып койгом келет. Буга байланыштуу БШК Ош шаардык кеңешине шайлоонун жыйынтыгын жараксыз деп табуу боюнча токтом чыгарды. Ага ылайык кимдин иш аракети жыйынтыкты жокко чыгарууга түрткү болсо, ошол талапкер кайра шайлоого катыша албайт. Ош шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү иш ордунда жок болгондуктан биз тиешелүү кызматкерлерден маалымат ала алган жокпуз. Ал эми шаар бийлиги коомчулук тарабынан айтылып жаткан сындар анык болушу керек деп эсептейт. Ал эми бизге айтылган дооматтар боюнча мындай маселелер айтылганы чын, соц сеттерден деле айтылды. Бирок эми аны 100% ошол ушундай дегенге биз кошулбайбыз. Себеби жергиликтүү бийликте бир гана эмес, жогорку бийликке дагы шайлоо учурунда ушундай сындар айтылат, ушундай нааразычылыктар айтылат да. Бирок эми эгер ал анык болуш керек. Мындан тышкары БШК тарабынан Ош аймактык шайлоо комиссиясынын жоопкерчилигин кароо чечими чыккан. Саясий серепчи Абдыжапар Аккулов мурунку өткөн шайлоолордон сабак алуу керек дейт. Серепчинин пикиринде эски система менен жашагысы келгендер мыйзам бузууларга дагы жол берип, мамлекеттин бюджетине зыян келтирүшүүдө. Саясий баягы чайкоочулук, кээде саясий коррупция мына мамлекетти бүтүндөй колу бутун тушап сазга батырган акыбалдан чыгуунун бирден бир жолу ошол таза шайлоону өткөрүү экендигин президентибиз дагы коомчулук дагы мындай билип эле турат. Анан келип баягы эле эски системаны өзгөрткүсү келбеген бир топтордун айынан мындай караганда мамлекетке дагы канчалаган материалдык чыгымдар, акчалай чыгымдар,
И сөз түрде ошо шайлоого катышкан саясий топторго, партияларга керек болсо ошол талапкерлерге зыян келтирилгендигин биз мына бир эске алышыбыз керек дагы. Мындан ары ошол мыйзамдагы мүчүлүштүктөрдү мына борбордук шайлоо комиссиясында айрым өкүлдөр айтып атат. Жанагы кайсы бир партия шайлоого катышам десе жок дегенде каттоосунан кийин мына 6 ай өтүш керек эле деп. Ош шаарынын жашоочулары шайлоонун жыйынтыгы тууралуу өздөрүнүн пикирин билдиришти. Жок, эгер БШК жокко чыгарылса, анда мен ойлойм, эми мыйзам бузуулар болгон ошонун негизинде жокко чыгарылган. Эми баардыгы келип мыйзамдуулук ката калат да. Эгер мыйзамда кандай каралса, ошол талаптарга жооп берилбеген болсо, анда чындап туура деп ойлойм. Өзү бузулбаш керек эле да өзү. Бузбай барды өзүнүн эмеси мыктары менен жакшылап тапшырыш керек эле да. Велос бериш керек эле. Көзгөрүнө баардыгы подкуп болгон да. Көрүп жүргөнбүз, өзүбүз да катышып жүргөнбүз. Туура эле болду. Энди туура болуш керек да, ха мерде акыйкат болуп, туура сайланганда болуп кетарыны. Башкадан сайлансын, туура кылып сайласын. Мен борбордук комиссия чечет да, туура төрөмөсүн биз. Мен мынтип ойлойт элем да, биздин Кыргызстанга кайра кайра эле шайлоонун кереги жок да. Себеби ошончолук акча кетип атат. Эгерде кайра шайлоо өткөзгүсү келсе, ошо партиялар баардык акча топтоп өткөзө берсин. Эмнеге мамлекетке күч келиш керек? Мамлекет анысы деле тыйын жок деп айтып отурушат. Туура деп ойлойм. Себеби админ ресурс колдонулган баардыгы элдер көрүштү. Баардыгына белгилүү болуп калды. 11 апрелде өткөн шайлоодо Ош шаардык кеңешине 4 партия утуп чыккан. Асуунун жыйынтыгы боюнча мандат төмөнкүдөй бөлүштүрүлмөк. Ата Журт партиясы 27 мандат, Улуттар биримдиги 12 мандат, Ыйман Нуру 4 же 5 мандат, Ал эми Ынтымак партиясына болсо 3 же 4 мандат. БШКнын чечимине ылайык эми кимдин иш аракети жыйынтыкты жокко чыгарууга түрткү болсо, ошол талапкер кайра шайлоого катыша албайт. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Чакан бизнес үчүн мыкты идеялар учурдагы рыноктун суроо талаптарына негизделет. Жашылдандыруу, кымбатчылыктын баалуулугу жана салмактыкты сактоо тармагында көзөмөлдү колго алуу чакан бизнес алуу үчүн новатордук жана шыктандыруучу мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Мыкты идеялардан кийин сунуш пикирлерди эске алуу менен жасалган бизнес туруктуу болот дешет эксперттер. Чакан бизнес үчүн жаралган идеялардан турган иш-чара Ош шаарында өттү. Кабарчыбыз кезектеги материалда бул тууралуу айтып берет. Эралы Талайбек уулу 2-чи курстун студенти, техникага жашынан кызыккан ойлоп табуучу, көчкү жүргөн аймактарга алдын ала коңгуроо катары белги бере турган керектүү жабдууну жасады. Айтымында көчкү жүрүү баштаганда бул жабдуунун жардамы аркылуу жергиликтүүлөргө кабар жетет. Аны иштетүү үчүн тоолуу аймактарда электр энергиясын күндөн алуу жолунда ойлонуштурган. Ушундай 5 секунд же 10 секундга жетпей эле элдерге сигнал берет да. Элдер көчкөм аркында көчөт да. Сал биринчи сөз өтө тездик менен же болсо акырында кичине жылып же токтоп калышы да мүмкүн. Эми бул тоолуу аймактарга коюлганда свет Кыргызстан энергиясы да жетпей да калышы мүмкүн. Ошон үчүн бекер энергия солнечный батареяны да караштырып көрдүк. Ал эми суудан водородду химиялык жол менен алуунун оңой жолун изилдеп чыккан жаш илимпоздун эмгеги көпчүлүктүн кызыгуусун жаратты. Жасашмын ушу 2-чи курсунун 2 жыл убакыт кетти. Ушунун ичинде изилдеп атабыз. Бул бүткөн аппаратынын бирөөсү, калган аппараттарды дагы үстүнөн иштеп атабыз. Эң водородду бөлүп алуунун эң жеңил жолдорун бүгүнкү күнү изилдеп атабыз. Кыргыз патенттин колдоосу менен билим алып келген мугалимдердин тобу эми Ош мамлекеттик университетинин базасында бизнес аянтчасын уюштуруп, жаштарды бизнестин негиздерин окутуу, идеяны реалдуу долбоорго айлантып, аны иш жүзүнө ашыруу керектигин үйрөтөт. Келечекте кантип узак мөөнөттүү учурда мындай бир туруктуу бизнес катары иштеп кете алат. Ошол жөнүндө болот. Ошондуктан бул долбоордун окуган студенттер, жаштар алар болсо өзлөрүнүн идеяларын сөзсүз ушул бизнес инкубатор, бизнес идеялардын мелдештерине катышып сынап көрүшөт. Анан кийин жакшы реалдуу креативдүү прогрессивдүү идеялар болсо ошолор ошол сынактардан жеңип чыгып анан кыргыз патент тарабынан 200 миң сомдон 500 миң сомго чейин ошол жаңы идеяларды ишке ашырууга каржылоо берилет.
Дүйнөлүк заманбап талаптарга жараша азыркы жаштар көп изденишет дешет адистер. Бизнес идеялардын жарышы мыкты эмгектерди таап, жаштарды шыктандырууга өбөлгө түзөт. Бүтүн дүйнөдө чоң-чоң компаниялар, Facebook, Google сыяктуу компаниялардын бардыгы студенттер менен университеттин ичинде түзүлгөн. Жөн эле идеянын негизинде түзүлүп, андан ары ошо университеттеги базаны колдонуп, университеттеги мугалимдерди, университеттеги жана чөйрөнү, досторун колдонуп, бүгүнкү күндө мисалы үчүн Google менен Facebook 200 миллиарддан ашык доллар компания долларды түзөт да, эгерде сатам десе ошончо турат. Биздин максат ушул идеология менен студенттерди да колдоп, студенттердин идеялары чоң бир стартаптарга айланып, стартаптар чоң компанияга айлансын, ошонун негизинде Кыргызстанда бир чоң салым кошсун деген максатта ушул бүгүн Ош мамлекеттик университетинде бул бүгүн 10-чу бизнес инкубатор болуп эсептелет. Бизнес инкубатор борбору идеялардын аянтчасына айланат. Бизнес идеясы кызыктар аудиториянын көйгөйүн тез арада чечип, аларга көмөк бериши зарыл. Мыкты идеялар каражаттын болушу менен иш жүзүнө ашса, заманбап ата мекендик ойлоп табуучулардын эмгектери калктын пайдасына иштеп берет. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош шаарында 5 улуу атамекендик согуштун ардагери бар. 10 ооруктун ардагери гана калышты. Арабыздан жыл сайын азайып жаткан ардагерлерибиздин тобу өлкөдөн тынчтык гана болсун деп тилешет. Кабарчыларыбыз тынчтыктын баркын баалаган элине бейпилдик тилеген ардагерлер менен жолугуп, кабар алып келди. Боевые действия в боях с японцами на Дальнем Востоке объявляю благодарность Йосифу Сталину. Япон жоокерлерин барымтага алып, дүйнөлүк согушка катышып, ийгиликтерди жараткан Касымбай Жолдошов Сталиндин ыраазычылык катын алган. Улуу атамекендик согуштун 96 жаштагы ардагери Касымбай Жолдошов согушка чакырылган учурда 17 жаңы толгондугун айтат. Анын айтуусунда Ноокат районунун Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Шаңкол айылындагы 6 дос согушка чогу барып, аман эсен кайтып келишкен. Айылда энеси 3 бир тууганы жана жубайы калган. 8 жылдык согушкан күндөрүн ушул күнгө чейин ардагер унутпайт. Башка согуш бүткөндөн кийин 3 айдан кийин Япония менен согушка кирдик. Анан Японияны жеңип, мен Харбин шаарында согушту бүттүм. Ошол менен экинчи дүйнөлүк согушту биз бүтүргөнбүз. Экинчи дүйнөлүк согушту. Ошону ошол Японияны жеңгенбиз. Биз биринчи дальневосточный фронт составында кирип, Кытайдын Маньчжурия провинциясында турган экен, япондордун Квантунский деген эң таңдалган армиясы. Ошолорго каршы биз киргенбиз. Ошолорду салкалап, тез эле согушту бүттүк. Мындан туура 76 жыл мурда улуу атамекендик согуш жеңиш менен аяктап, эркиндик үчүн күрөшкөн жоокер баатырлар майтарылбас эркиндиктери менен элге тынчтык белек кылышкан. Кан жанын отко салган кыргызстандык аталардын катарында Касымбай Жолдошов да болгон. Агасы согушка барып кайтпай калган. Апасынын ызаасы менен Касымбай атаны 17 жашында үйлөп, анан согушка жөнөтүшкөн экен. Касымбай атаны улуу атамекендик согуштун ардагери эле эмес, сүйүүнү, достукту туу туткан чыныгы жолдош катары билишет. Согушка жаңы барганда өзүнүн айылдашын жолуктуруп калат. Ырымдашып кайта турган жердеши менен курларын алмаштырышкан экен. Анан камериңи чеч дедим. Шимин камерин өзүнүкү чечип алып келген экен. Ниет кылып. Экөөбүз ушу Алмаш айылындагы өлбөй барса, экөөбүз айылда Алмаш айылдагы ушуну деп. Боптур дедим. Анын камерин алдым, бердим, тагынып. Ошол үйдөн кетти. Анан ошонун камерин 70 жыл тагынып жүрдүм. Таштабай. Касымбай ата согушта 2,5 жыл жүрүп, чек арада 5 жыл кызмат өтөгөн. 8 жыл дегенде туулуп өскөн айылына кайтып келген. Жубайы Касымбай атаны 8 жылдык кусалыгын батырган 100 арчы менен тосуп алган. 100 арчыны Касымбай ата өмүрүнүн акыркы күнүнө чейин сактаарын айтат. Жыл сайын жеңиш күнүн майрам катары көпчүлүк күтүшсө, ардагер үчүн бул жанындагы досторун, жакындан билген эр азамат жоокерлерди эскерүү аза күнү катары белгилейт. 9 май эле апанда биз үчүн эле кыйын. Ошо согушта жүргөндөргө көп кабырган карышып, ыйлап, ыйлайбыз. Достор менен бирге жүргөнбүз. 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл, 6 жыл жүрдүк. Ошолордон ажыраган өтө кыйын. Биз туугандан эле кыйын, согушта бирге жүргөн курамдаш достордон ажыраган. Башкасынын деле башы жашынан өтүп атат.
Шынды мен қиналам, что оныншы майыр атқанда. Касымбай ата 1925 жылы Ноқат районының Шанкөл айында туылған, 1943 жылы 17 жаш құрағында соғышқа аттанған. Ардагер Учурда Ош шарында тұрады. Жашы 100-ге жақындап қалғанына қарай қарияның басқан тұрғаны тың. Ардагер тыныштықтың басы барынан да жоғары екендігін айтады. Мекенді қорғау да, мекен тыныш болсын, шекаралы тыныш болсын, елі тыныш болсын, ошалар тыныш болмаса, бізге жашы болмайды, жақсы болмайды. Жөнсін, мекенді қорғауда, әрмегі барғыла, асқарғыла өзің өзің пәрдің әрді. Бұл мұсылманшылықты білі бар, мекенді қорғауш. Мекеншегінде тұруға барын үндіген ардагер жаштарды ата жұрт үшін қызмат өтуге шақырады. Гүлжана Жиматова, Бектур Қалыбекұлы, Ош шары. Сақталтырады, бар көрсетіп жатады. Учурда Кыргызстан боюнча 59 миңден ашуун бүтүрүүчү бар. Алардын ичинен 41 миңден ашуун бүтүрүүчү республикалык тестирлөөгө катталган. Быйылкы жылы тестирлөөгө каттоо электрондук негизде жүргүзүлөт. 2012 жылдан бери мамлекеттик жана жеке менчик болгон бардык жогорку окуу жайларга тапшыруу үчүн жогорку республикалык тестирлөөгөдөн өтүү милдеттүү болуп калды. Ош шаарында жалпы тестирлөөгө даярдык кандай жүрүүдө? Кабарчыбыз айтып берет. Он бринчи класстын окуучусу Алмаш Муканова жалпы республикалык тестке даярданып жаткан чагы кыргыз жана орус тилдериндеги биология, химия, математика, тарых, физика жана англис тили боюнча предметтик тесттердин тапшырмалары жаңыртылып, толукталып, кайра иштетилгендигинен кабардар болгону менен бүтүрүүчү логикалык суроолор да орун алгандыгын айтат. 11 жыл окуган окуучу ар тараптан билимдүү болууга көп күч жумшоо керектигин белгилейт. Анткени ал жакта окуу эмес жана логика дагы көбүнүн логикасы жакшы болбой калышы мүмкүн. Анан бардык ушул 11 жыл окуганды бир ОРТ чечип койсо кичине бизге биз үчүн өтпөй калган капа болуп калабыз го дейм. Анткени биз ушунча окуп жакшы бир университеттерге тапшыргыбыз келет, бирок өтпөй калсак аябай өкүнүчтүү жаман капа болобуз. Өзүнүн классташынан айырмаланып, Тилек Каленов жалпы республикалык тестирлөөнүн пайдасы чоң деп эсептейт. Бүтүрүүчүнүн пикиринде жогорку окуу жайларга тапшыруу процессин гана эмес, окуучуларга университеттин финансалык каржылоо процессинде кесиптештирүүгө жардам берет деп эсептейт. Ортунун минустары жок деп ойлойм. Анткени бул өзүбүздүн деңгээлибизди текшергени жана келечекте жакшы бир кесиптин ээси болгону жардам берет. Ушул күнгө чейин 500,000 ашуун жаш кыргызстандыктар жалпы республикалык тестирлөөгө ачык жана акыйкат тандоонун негизинде катышып, 70,000 ашуун Кыргыз Республикасы каржылаган стипендия алып келишкен. Стипендия алган студенттердин 50%дан ашыгы айыл жеринен келгендиктен, эгерде жалпы республикалык тест болбосо, алардын жогорку окуу жайда окуу мүмкүнчүлүгү чектелип калмак. Ош шаарындагы окуучулардын саны эң көп деп эсептелинген Киров орто мектебинин жетекчилиги жалпы республикалык тестке даярдоо үчүн атайын көңүл буруп, ага үзгүлтүксүз кызыктыруу жолун колго алуу керек деп эсептейт. Окуучулардын кайсы бир бөлүгү чет мамлекетте окууга кызыгуусу болсо дагы тестирлөөгө катышып, жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп келишүүдө. Бир тарабы балдарга жакшы стимул болду деп ойлойм. Себеби бүтүрүүчү 11-чи класс отурган бала сөзсүз ошо ОРТ-га даярдык менен катуу окуйт да, жыл башынан эле. Анан ошол эле мезгилде айрым окуучулар, биздин окуучулар чет мамлекеттерге өтө көп өтөт. Өткөн жылдын средний алсак 31 окуучубуз ошо чет мамлекетте билим алып жатышат. Айрыкча Российский университеттерде, Чехияда окугандарыбыз бар, Германияда окугандарыбыз бар, ушу Америкага кеткен окуучуларыбыз бар. Анан аларга ОРТ-нын немеси жок, алар өзү экзамен түрүндө тапшырып өтүшөт. Жылдан жылга тестирлөөгө даярдык көрүү үчүн бир нече даярдоо курстары да ачылган. Анда окуп жаткандар даярдык менен тестирлөөгө катышкан жыйынтыктуу болот деп эсептешет. Азыркы учурда биз математика менен кыргыз тили карап атабыз да. Ал эми мектепте анча каралбайт да бул жердегидей. Анан кийин мугалимдерди дагы анча бул жердегидей неме эмес да, билимдүү эмес. Жок, анан кийин бул жердеги мугалимдер күчтүүрөөк да. Анан бирок мен гимназияда окуйм, андан мурун орто мектепте окуучумун да. Орто мектеп окуганда эптеп септеп эле сабак өтсө болду да мугалимдергечи. Ошондой болуп калганда анан кийин бирок немеде гимназияда жакшыраак.
Быйылкы жылдын 21 июнунан 25 июнуна чейин Кыргызстандын жогорку окуу жайларына тапшыруу үчүн жалпы республикалык тестирлөө жүрөт. Тестирлөөнү өткөрүү үчүн өлкөнүн ар бир районунда жайгашкан мектептердин алкагында 117 тест борбору уюштурулган. Быйылкы жылы республикалык тестирлөөгө 42 миңге жакын абутуриент катталган. Ош шаары боюнча тестирлөөгө катышуу үчүн биринчи турда 2 миңге жакын окуучу электрондук түрдө каттоодон өткөн. Азыр ушул биринчи этапта катталган окуучулар үчүн 18-19-чу анан 21-22 май күндөрү ОРТ болот. Жылдагыдай эле былтыркы оор карантин мезгилинде деле ОРТ бир айга кечиктирилип жылдырылган менен, бирок ОРТ бардык санитар гигиеналык абалдар сакталып, 1-1,5 метрден анан ар бир окуучу ар 2 саат сайын маскаларын алмаштырылып, ар бир столго влажный салфетка, антисептиктер коюлуп ОРТ өткөрүлгөн. Быйыл деле ошондой санитар гигиеналык абалдар сакталып, ошол 4 күндүн 4 мектепке бөлүнгөн, ошол 4 мектепте өткөрүлөт. Номер 4-чү Киров мектебинде, номер 52-чү Кыргыз Түрк Достук атындагы мектепте, ошондой эле номер 42-чү Керметов мектебинде, анан бирөөсү номер 20-чү Разаков мектебинде тест өткөрүлөт. Тесттин жыйынтыктары июль айларында белгилүү болот. Тестирлөө 2 жана 3 этап менен өтөт. Биринчи этап 20-июнда, экинчи этап болсо андан кийин июндун аяк ченинде өтөт. Айтмакчы, жалпы республикалык тестирлөө 2002 жылдан бери өткөрүлүп келүүдө. Жогорку окуу жайга өтүү үчүн бүтүрүүчүлөр 110 балдан жогорку жетишкендикке ээ болуусу керек болот. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын түрмөгү менен Азия ТВ Чекит КЖ сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктарынан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.